Урматтуу достор, баарыңыздарга ысык салам. Азыр Караколдун ачламфу жеген жерлеринен бириндебиз, Мира эженин жеринде экенбиз. Анан сизге азыр ачламфуну көрсөтмөкчүмүн. Sevgili достор, Каракол шаарында ачламфу diye bir yemek var. Tunganlara ait. Şimdi onu göstermek istiyorum sizlere. Beraberce içeri girelim. Evet, burada aşılamfunun şeyi var. Kesmesi diyorlar, makarnası var. Bunu normal başka yemek için de kullanıyorlar. Evet, burası küçük bir aşılamfu kafe. Burası küçük bir, кичинекей bir aşılamfu kafesi. Эже, саламатсыздарбы, кандайсыздар? Жакшы, шүгүрчүлүк. Атыңыз ким болот? Садат. Садада. Мира эжечи? Мира эже базарда. Бирок анын өзүнүн жери да негизи, а? Бул жерде ачыламфунун сосу бар. Burada acılı sosu var. Эжеке, бир табакты Лажа. Көрсөтөсүз. Лажа деп коет да. Мына лажа, зажарка, соус. Evet, bunun içinde, bu sosun içinde nesi var эжеке? Сарымсак менен анан эмелер. Не, вот это. А. Сарымсак менен это перец. А бул сосун ичиндечи? Сосун ичинде башкалар жасайт да, дунгандар жасайт. Түшүнүктүү. Муну да көрсөтсөңүз. Burada болсо күрүчтүн уну менен да. Неме, кукурузный крахмал. Ha, kukuriz, mısır nişastasıyla normalde yine şey var. Çubuk makarna diyelim artık, ondan var. Anam бул болсо эмне болчу эле? Пирожки. Пирожки болчу азырчык. Анан бул жерде болсо бир тане муштери бар. Evet, burada yiyoruz. Sen пирожки almadın mı? Кандай экен тамак, жакшы эле экен? О, Tavsiye eder misin? Сунуштайсыңбы? O zaman aç болсун деп коелу. Пирожки менен жакшы. Пирожки ал менимче. Tamam, alalım. Bir de verip koyunuz. Normalde bu yenirken yanında bu piraşki dediğimiz börek ile beraber yeniyor. Acılısı var, acılısı var. Isık da veret daha iyice. Sıcak olarak da veriliyor ama normalde kendisi soğuk oluyor biraz. Şimdi Караколго келсеңиздер, анан бул жерде Мира эженикине келсеңиздер болот. Бул жерде азыр мен кайра сизге көрсөтөйүн. Караколдун ашламкысын yemek için buraya çok sayıda turist geliyor. Mira Ece'ye geliyorlar. Sonra burada Saide Ece var. Burası da karakolun, gördüğünüz gibi hepsi de şeyde, lokantalar bir yer. Küçük küçük lokantalar, küçük küçük aşkana diyorlar bunlar. Şimdi karakol Aşlanfı Sokağı. Karakolun Aşlanfı Göçesi. Bu şekilde. Evet, ушинтип кыска видеомузду аяктайбыз. Баарыңызга сак саламатта болуңуздар. Караколго келсеңиздер, ачламфы жебей кетпеңиздер. Evet. Kısa videomuzu sona erdiriyoruz. Herkese iyi günler diliyorum. Karakola geldiğiniz zaman yemeği unutmayınız.